Ардақты достор, біз эфиремізді уантала. НТС телеканалы Таңшала программасы. Еске салалы, егерде жаңыдан ғана біздің толқынға қошылған көрермандар достар болса. Оғда кім келіп қалды біздің студиямызға? Естіш. Біздің жаңы саттың қонақтары, сөйлеу қонақтары өзгеше талантты айындар, өзгеше жаңағы соцтармақта, Инстаграмның активді қолданушысы қатары білсеңіз керек. Ауысын қалар деп, айбай соның роликтерді тартушы. Но ошол нәрсе тамашадан шыңғайланып, эми бұл айындар тасма жаратышыптыр. Алысын ки аталышындағы тасманың башқы қармандары біздің студиясыдан орын алған Ақылай Жумабекова жана Мадалена Абдрахманова. Құтмантаңыздар менен. Қандай істер? Маңыңыздар жақсы. Сөз түрде жақсы болуш керек, анткени ушундай чоң эмгекти жараттыңыздар. Жақында премьера буйруса. Буйруса. Мен башында бир суроо берип алайынчы. Ақылай менен Мадалена айымдын кинодогу образы менен жашоодогу жакындыктары, кинодогу жакындыктары айырмасы барбы? Же азыр деле ушундайсыздарбы? Сиздерди араң ажыраттык го биз. Эки жак отурасыздар. Жакын элебиз, кинодогудай эле. Бардыгы сонун. Бирок туугандык катыш жок. Туугандык катыш жок. Бул образ. Образ. Бирок жашоодо дагы ошол сыяктуу аябай жакын болуп кеттиңиздер. Сонун. Анан биз дал ушул тасманын режиссери Алтынбек мырзаны студияга чакырмакпыз, бирок чакырган жокпуз. Жубайы отурса, демек бүт маалыматты билет тасма тууралуу кереги жок деп. Келиңиздер кино тууралуу сүйлөшөлү. Жана айтып өткөндөй бул тамаша нерсе чындык айланды. Алтынбек мырзага образды, идеяны сиздер бердиңиздер. Сиздерден уруксат сурады. Ушундай тартсам болобу, уруксатыңар бересиңерби деп. Патент эмне болот? Келишим кандай болду? Келишим жакшы эле болду да. Негизи разрешение деле сурамак эмес го, биз өзүбүз каалачубуз э, кинобуз тартылса деп. Ушул образда. Ушул образда биздин чоңураак болуп киного тартылсак деп. Негизи тамаша катары айтып жүрчүбүз, кинобуз тартса албайсыңарбы деп. Анан сценарий жазылып, сонун ошо аз тартылды. Буюрса 28-нен баштап кинотеатрларга. Деги Ақылай айымдын кино тууралуу айткысы жок. Сыр кылсы бар. Кинодон эле көрөсүңөр айтпайсызбы? Жана сиздер тартып жүргөн кыскача роликтерден үзүндүлөр барбы? Мен байкашымча ал жактагы образыңыздар кинодогу дагы чагылдырылган. Мадалена ар дайымкыдай баарына ишенип, эч нерседен жана отказ жок мындай иш айтканда баарына чуркап жүрөт. Ошол эле образга тартылдыңыздар. Ошол эле. Как вайнда кандай образ болсок, кинодо деле ошондой. Макул. Сөзсүз түрдө суроо өтөлү. Вайн менен кинонун айырмасы. Кинодо сөз жоопкерчилик бар. Бирок сиздин жолдошуңуз режиссер болгондуктан сиздин да кайнагаңыз болуп калды да мындай иш айткандачы жана учурлар болдубу эркелеп жана съемкага келбей коюп? Жок, съемкага келбей кое албайсың да эркелейсиң эми. Кээде характерин көрсөтөсүң да. Эркелеп аттык ооба. Айтор келишим андай болгон эмес. Андай болгон эмес. Башында эле. Жалпысынан канча убакыт кетти да ушул кинокомедияны тартып? 16-17 смена болду окшойт э? 16 сменадай болду. Маделина кандайсыз? Саламатсыздарбы? Менен. Биринчи жолу башкы каарманды аткардыңыз. Жок, буга чейин аткаргансыз. Аткаргам. Кайсы тасманы эске алалы? Алтын деген кинодо башкы каарманды аткаргам. Ал бирок кинофестивалдарда жүрөт, азыр кинотеатрларга чыкканбыз. Анан такси сериалында башкы каарманды аткаргансыз, дал ушул тасма аркылуу өз бактыңызды таптыңыз десек да болот. Сонун кандай болду? Башка кинолорго салыштырмалуу бул кинодо роль жаратуу өзгөчө жеңиңиз менен. Бул кинодо баардык команданы тааныганым үчүн, Нуркул, Алтынбек байке бизге уже жакын болуп калгандыгы үчүн жеңил болду. Анан бул каармандарыбызды негизи эле бул абысынкини кинону өзүбүз эметип жаратып аткандан кийин жеңил болот экен. Анткени өзүбүздүн каарманыбызды башынан эле билебиз. Негизи эле өзүбүз деле аткарып аттык. Ошон үчүн бир нерселерди кошуп, импровизация кылып, бул жагынан кандай ойнош керек деп мынтип башкатпай эркин ойногон жагынан кичине жеңилирээк болду башка кинолорго салыштырмалуу. Мисалы башка кинолордон эми карап эмете бересиң да режиссердон сурап, мен бул жагын кандай кылышым керек же мынтип переживать эте бересиң да, может мен бул туура эмес кылып коюп атам депчи. А бул жактан кичине ошол жагынан жеңилирээк болду.
Тескерисинче башка каармандарга жазылган сценарий, башка каармандарга арналган саундтрек деп ошол сыяктуу болуп туре. А Вайнга чейин образдар ушул бойдон эле Вайн дароо тартылып кеттиби же кичине Вайн үчүн образ болду башында? Акылай айым. Вайн үчүн образ болду го, скорее. Абсындар эми в основном абсындар эме болот го бир бирине. Тирешип ушундай биз элдин көйгөйүн эле элдин карап эле ошону тартыптык да өзүбүз андан өткөн жокпуз да. Абсындардын арасында болуп жаткан демек көйгөйлөрдү дейбизби учурларды? Учурларды да моментти элге алып чыктыңыздар. Демек бул тасмага абсындар менен барууга болбойт. Бири бирин жаман карап эле отуруп каласыңбы? Жок, баш керек наоборот. Абсындар менен баш керек. Бири бирине тирешүү болот экен тасмада, аягында бир компромисске келишеби? Үч абсын. Ооба. Тирешүү болбойт. Тирешүү деле болбойт негизи. Негизи тирешүү болбойт. Силер Вайнды айтып атсам эме болуп кинодо тирешүү болбойт да, мисалы үч абсындын наоборот жакшы мамилеси, алар бир үйдө жашайт да. Бири бирине болгон мамилеси. Даже в конце уже бири-биринен кеткиси келбей калат. Ушундай чоң сонун окуя болот да, интересный. Ошон үчүн келиш керек да. Анан кинокомедия, комедия жанрында тартылды. Элди канчалык деңгээлде күлдүрө алабыз деп кепилдик бересиздер өзүңүздөрдүн аткарган актёрдук чеберчилигиңиздерге таянып туруп? 100%. Жок, аны биз айта албайбыз го. 98%. Аны эл чечсин. Биз моундай аткарды күлөсүңөр деп айта албайбыз. Биз өзүбүз деле кинону көргөн эмеспиз. Көрө элексиздер. Көрө элексиз. Монтаждар бүттү беле? Бүткөн. Бүткөн. Сценарийин биле. Элден бирге кинотеатрдан көрөбүз. Ооба, чогуу көрөбүз. А так өзүбүз көрүп анан ойлоп күлөбүз, тиңдебиз деп айта албайбыз анын баарын. Өзүңүздөр аткарганыңыздар өзүңүздөргө жакты. Канааттандыңыз. Нормально, көрөбүз го. Биз өздүкүн көргөн жокпуз да, ошон үчүн биз мен айта албай атам да, мисалы. Биз аткарып эле берип аттык, даже плейбектен артынан карап мынтип үмүт уткан жокпуз. Поэтому сложно сказать. Сиздер керек болсо көргөн жоксуздар, аткарып эле берип аттым. Аткарып эле берип аттым и обратно, когда режиссер менен оператор көрөт да, өзүн ошол моментте мен даже барып жанына барда барып караган жокмун. Адатта кыздар мындай го, сүрөткө түшсө деле көрсөтсөң деп барып карап калабыз го. Демек кинодо андай нерсе жок. Анткени жокпуз. Анан сөзсүз түрдө биздин студиябызда отурган эки айым тең таланттуу адамдардын кыздары десек болот. Маделина айым элибизге белгилүү актер актрисанын жаралган ушундай таланттуу кыз, Эмиле Сеналиевдин карындашы бир тууган. Сөзсүз түрдө кинону аткарып жаткан учурда ошол адамдарды эске салып жоопкерчилик деген нерсе болот. Эртең эле айтат сөзсүз түрдө тиги акыла Эмиль Эсеналиевдин бир тууган карындашы экен. Бул мындай ойноптур, Эмиль Эсеналиев мындай ойночу деп. Сизде деле ошол учур канчалык деңгээлде жоопкерчиликти сездиңиздер? Аябай чоң жоопкерчилик. Бир сөз менен айтканда аябай чоң жоопкерчилик. Ичте абысындар деген нерсе эле ойгондук, анан абысындын эле бир ролуна кирип кеткен жокпуз да. Же жалаң ошондой болдубу? Бизде эме болду, мына съемка башталат деп атканда эми сүйлөшүп калабыз да бизде отурганда, папам мамамдар менен отурганда только ушу кино жөнүндө, искусство жөнүндө эми сөздөр болот да, театрда эмне болуп атат, кинодо эмне болуп атат. Андан кийин столдун үстүндө отуруп ошо баштайлы деп атабыз, ушундай болуп калганда аябай мамамдар эме беришти, мотивация беришти. Ооба, кино эме учурунда дагы, съемка учурунда да чалып жакшы ойноп атасыңбы, өзүң кенен алып жүр, ушундай деп өздөрүнүн советтерин берип атышты. Мындай кыл, тигиндей кыл деп өздөрү дагы мугалим эмеспи? Ошон үчүн дагы кичине методдор бар. Ошентип жардам берип колдоп атышты. Уят кылба, мындай ойно, тигиндей ойно деп. Акылайым, сизде мырза чала аттыбы? Жок, чалган жок. Ал башында эле айткан, сезип ойно, главное сез. Өзүңдүн карманыңды сез, болду. Калган эч нерсе керек жок. Биздин абысындар сезди карманын, ошентип бир тасма пайда болду. Суроо мындай болсун кесиптеш. Сиздер кинолор жакында буюрса премьераны күтүп атабыз биз 28 ноябрда. Сиздерге эмки сунуштар болсо, ролдун эмнесине карайсыздар? Эмне болбош керек ролдо сиздерде, талабыңыздарда? Акылай айым кандай ролду аткаргандан баш тартат?
же билбейм кандай ролдон баштап аны жолдошум жетет мага эгер сунуш түшсө Алтынбек бүт карап чыгат сценарийди бүт окуп чыгат эгер ага жагып ал ойноп бер аткара бер десе мен макул главное ал чечсе эле ал макулдугун берсе мен ойной берем сизде бизде деле ошондой мага главный ролго деп сунуштар түшкөн көп эле анан Нуркул окуп көрүп сценарийин жактырбаган үчүн тартылбай калгандар көп болгон сизде ошондой болду эле нет сүрөт үчүн акылайымдын бул канчанчы тасмасы бир биринчи тасмасы сиз үчүн жеп жеңил эле болду окшойт эми башында биринчи күнү өлө эме болду прям толкундандым биринчи күнү өлө анан уже эми ал съемочная команда эми биздин үйдө эле жүргөн балдар да мени таанып эле жүргөн балдар анан уже көнүп уже последний вот 10 дней да по моему 10 бир жумадай примерно мындай жеңил эле болот бир эки дубль менен эле уже налегке эле ойноп калдык да сен бул жакта мен бир соц инстаграмдан сүрөттөргө туш болдум бул жакта сен абысыңки тасмасындагы кайсы персонажсың дегенде младша кичинекей Мадалена наивная веселый без тормозов дейт да жашоодо ушундайсызбы вайндарда эмес кинодо эмес жашоодо ооба ошентсиз эмне айтасыз билбейм эми мен алдаган киши болгон эмесмин демек баарына ишенесиз эч кимден күмөн саноо жок жок андай деле адамдарым жок сен билбейсиң просто жаман ойлобойт эч качан биздики негизи түз эфир эмес биздики эме да мындай тартып анан кийин бир аздан кийин буюрса монтаждайбыз тамаша болот ал эми ортончусу акылайым умная хитрая смелая дейт жашоодо дагы ушундай эми бар сиз баа бериңизчи ооба ооба хитрая деген жагын билбейм укпай эле аз так ушул жерин сүйлөшөбүз да кечирип коюңузчу акылдуу хитрая дейт эчтекеден тайманбаган тайманбаган деген жагын кандай кылып койсок болот мындай эмес го дейм э тайманабы эметип турат ойлонуп эми сразу монтип кете албайт да акылга салып туруп ооба акылга салып может эми мен болсо сразу о деп кетип калышым мүмкүн бирок тормоз жок жеңем тийип калат да аякта кимдер бар экен деген сыяктуучу эмне экен аякта деп бул түз эфирби экен же записьби балким түз эфирби же кандай деп үй бүлөдөн алган жашоо тажрыйбасынан улам келип чыккан сапат болуш керек сиз дагы балким арадан бир нече жыл өттүп ушундай болуп каласыз өзү айткандай хитрая байкап жанчы жокпуз экөөбүздүн ортобузда эки эле жаш негизи эки эле жаш да жаш кимде келиндик стаж көбүрөөк менде сизде көп ошентсе дагы баары бир стаж билинет ооба билинет сиздерди көп фанаттар деп коелучу эми актриса катары таанып калды да эми кинодон кийин дагы таанышат дегендей буга чейин дагы роль жарап жүргөн Маделина айым келечектеги кино тармагында койгон пландар боюнча өзүңүздөрдүн жеке пландар балким абысындардын экинчи үчүнчүсү жазылып атат сценарий же пландалып тартылып баштады билбейм айтор экинчиси планда жок го пока үйдөгүлөр мененчи ал эми түз эфирде элдин кабыл алуусуна жараша элге кандай жагы сонун кабыл алып экинчисин тарткыла десе сиздер даярсыздар Алтынбек мырза даяр даяр кээ бир кино бар ошо экинчиси биринчисинин артынан эле тартылып калат го ошондо Маделина айым буга чейин тасмаларга тартылганда жалгыз тартылчусуз бул жолкусунда экөөңүздөр жаныңыздар тең жолдошуңуздар турду да анан канчалык айырма берет экенсиз түрдө айырма бар да жаныңда колдоп турган адам болсо эркелеп аткаруу кыйынбы же күч берип турса жеңилирээк болобу мен үчүн айтып атпаймынбы ошо жанымда болгону кичине жеңилирээк болду депчи жеңил болду сизге мындай башка адамдардын жанында эми баары бир кенен жүрүп албайсың бирок эми айырмасы деле жок негизичи эми жанында бир адам болуп турса ал жакшы бирок ал жок болсо деле эми жакшы эле да сураган себеби көпчүлүк инсандар өзүнүн чыгармачылыгына жанында жүргөн жолдошун же болбосо күйөөсүн аралаштыра беришпейт сен өзүң жолуң менен эле жаза сен өзүң жумушуңду жаша экөө бир чүйрөдө болсо дагычы анткени анын жанында жана аткаруудан ырдоодон билүүдөн уялып калышы мүмкүн да демек сиздерге толук комфорт болду 100% э ооба акылайым мен үчүн ошондой болду мага биринчи эле съемка мага пока айырмасы билине элек
Анткени сиз Алтынбек мырзасыз, тасмаларга тартылып көрүлөксүз. Сон, ыраазычылык билдирелер. Таңырта келип ушундай жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп, кыргыз элин ойготуп бергениңиз үчүн ыраазычылык. Буюрса тасма 28 ноябрь күнү экрандарга чыгат. Биз дагы барып көрөбүз, өз баасыбызды беребиз. Мен ишенем, тасма мыкты деңгээлде тартылды. Анткени буга чейин сиздердин актёрдук, актрисалык чеберчилигиңиздерге күбө болуп келип атасыз. Анан сөз түрдө сиздерге эркин микрофон сыналы, элибизге кайрылып, киноңуздарга чакырып кетсеңиздер болот. Силерге да чоң рахмат ушинтип бизди чакырып, колдоп койгонуңуздарга. Баарыңыздарды 28 ноябрдан баштап бардык кинотеатрлардан алыс синки тасмабыздан күтөбүз. Аябай болгон күчүбүздү жумшадык, аракет кылдык. Силерге жагат деген үмүттөбүз. Бул жага толуктурду кошулабыз. Кинодочу. Кинодон кошулган жоксуңбу? Кинодон Мадалина кошулду, ош керек сизге. Азаматсыздар, ыраазычылык билдирели, талантыңыздар ташкындай берсин. Бул жөн гана ийгиликтердин башталышы болсун дейбиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябыздан орун алган таланттуулардын таланттуу жакындары Мадалина менен Акылай болду. АНТ телеканалы тамашалоо программасы өз берүүлөрүн улантат. Жөн эле.